Бүгүн биз бирөө бизге А десе, биз Б дейбиз. Куду миңдеген кемчиликтер бизге айтылса, биз ал кемчиликтерден аруу, таза сыяктуу көрүнөбүз, билинебиз. Бирок чын чыныга келгенде күнөө бизде экендигин, бардык жашыруун айыптар биздин көңүлүбүздө, жүрөгүбүздө бар экендигин сезип, туюп билебиз. Урматтуу мусулман бир тууганым, мусулман болуп төрөлдүк, мусулманбыз, альхамдулилля. Бүгүн диниңиз үчүн эмне кылдыңыз? Раббыңыз үчүн эмне кылдыңыз? Пайгамбар үчүн, сизге ак сүтүн берген ата энеңиз үчүн эмне кылдыңыз? Бул, урматтуу мусулман бир тууган, дин үчүн, Аллах үчүн, китеп Куран үчүн жанын курман кылган сахабалар, пайгамбардын тарбиясын алган сахабалар. Абу Абдуллах ибн Хузафа, Абдуллах ибн Хузафанын окуясы, урматтуу мусулман бир тууган. Абдуллах ибн Хузафа бул ошол учурдагы Рум падышасы Кайсар болгон. Бул Кайсар эч нерседен кайтпаган, жаман жолунан кайтпаган, жаман жолун бербеген Кайсар падыша болгон. Чындыгында Кайсардын алдына баруу бар, кайтып келүү жок. Себеби өлүп кутуласың андан же түрмөсүнө, зынданыга ташталып кутуласың. Ошол эки эле жол бар эле. Бул Кайсар, урматтуу мусулман бир тууганым, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга, Умар ибн Хаттаб халифасына өтө көп согуштарды кылган. Умар ибн Хаттаб мусулмандар дагы өтө көп жыл согушкан Рум империясы менен, румдар менен согушкан. Умар ибн Хаттаб аскерлерди, бир канча аскерлерди Румга согуш үчүн жиберет. Ал аскерлердин ичинде Абдуллах ибн Хузафа дагы бар эле. Абдуллах барат экен, булардын барган колоннасы, булар барган аскерлер жеңилип, туткунга түшүп калат. Туткунга түшкөндөн кийин бул Кайсар, өзүнүн жолунан, жамандыгынан, жаман арам оюнан кайтпаган Кайсар: «Мусулмандарды бир көрөйүн. Мусулмандар бул өлүмдөн да коркпойт, эч нерседен кайтпайт, чыныгы до конца, акырына чейин бара турган мусулмандар. Буларды бир көрөйүнчү, текшерейинчи, буларды бир сынап көрөйүнчү», — деди дагы, «Туткундардын арасынан алып келгиле», — деди. Абдуллах ибн Хузафаны алып келишти, колу буту байланган абалда. Абдуллах ибн Хузафа келет экен. Келгенден кийин ага ар кандай сунуштарды беришти баштады Кайсар. «Эгер насрани болсоң, христиан болсоң, мен сага, өзүңдүн диниңден кайтып христиан боло турган болсоң, мен сага бир канча алтын күмүштөрдү, динар, дирхам, евро, долларлорду беремин», — деди. Бирок Кайсар бул сунушту өзүнүн бир жеке максаты үчүн, бирок Абдуллах «Жок» деди. «Жок» дегенден кийин, «Мал мүлкүмдүн, салтанатымдын жарымын беремин, диниңден кайтып менин диниме киргин», — деди. «Жок» деди. «Өлкөмдүн байлыгынын бардыгын беремин, кааласаң, ушул Румду экөөбүз башкарабыз, диниңден кайтып өзү менин диниме киргин», — деди. «Сен кайсарсың, сенин аталарың өтө бай өтүшкөн. Өтүп кеткен жети атаңдын байлыгын, сага ошого миңдеген, миллиондогон сен сыяктуу байларды байлыгын чогултуп келип берем десең дагы, бир көз жабып ачканга ирмеңге чейин дагы, мына ушундай көз ачып жумган ирмеңге чейин дагы мен сенин диниңе кирбеймин», — деди. Кайсардын ачуусу келди. Падыша эми, текебирлик бар, башка бар. Кайсарды: «Анда сени өлтүрөбүз», — деди. «Диниме кирбесең, сени өлтүрөм», — деди. «Бардык жаачылар даярдангыла, түздөңгүлө, түз тургула, окторду даярдагыла, аткыла!» Бардык жаалар ага каратып тартылган абалда турат, өлүм алдында турат. Снайпер, пулеметчик, акем, акес, баардыгы ошого каратып турат, урматтуу мусулман, азыркы тил менен. Бирок бул эмне деди? Ошол учурда дагы, өлүм алдында дагы «Диниңден чыккын, бизги динге киргин» деп айтып жатты. Бирок «Мен өз динимден кайтпаймын». Бул сыноосу өтпөдү, бул экзамен өтпөдү. Мындан жыгылгандан кийин Кайсар өз жаман оюнан кайтпастан аны: «Анда зынданга таштагыла, кыйнагыла, азаптагыла». Азыркы колго мык кагыш, тырнагынын астына ийне сайыш эчтеке эмес, тамга басыш эчтеке эмес, эң кыйын азаптар менен кыйнады бул сахаба, урматтуу мусулман, өтө кыйын азаптар менен кыйнады. Бир канча күндүр түндүр ач калтырды, суусуз калтырды, жемексиз калтырды. Алсыз абалда жатат түрмөдө байкуш. Бул ач абалда эми чочко менен аракты алып киргиле деди. Тоңуз эти, арак алып киришти. Менин абалымда, Абдуллах ибн Хузафа, менин абалымда, менин учурумда шариятым, менин диним бул нерсени жешке, ичишке руксат берет, разрешение берет. Бирок силер сыяктуу бир кафырлар, силер сыяктуу бир мусулман эместер мен сыяктуу мусулмандардын, ислам дининин миңдеген, миллиондогон мен сыяктуу мусулмандардын үстүнөн күлүшүгө жол койбоймун, мен жебеймин деди. Берген тамагын дагы жеген жок. Бул сыноосу, экзамен өтпөгөндөн кийин Кайсар дагы ойлонуп, эки жака басып, эмне кылышты билбестен, эми буга эң баалуу тамактарды бергиле деди. Эң жакшы тамактарды беришти. Баалуу тамактардын баардыгын, өзү жебеген тамактарды ушуга берди. Тамактарды жегенден кийин бир сулуу кызды алып киришти түрмөгө. Азыркы модель деп коебу, ошо номер один ден дагы көбүрөөк, номер один, эң сулуу кызды алып киришти. Бирок ага кайрылып дагы карап койгон жок, көз ирмемге кайрылган жок ага. Бул сыноосу, экзамен өткөн жок. Кыз түрмөдөн чыккандан кийин: «Мен падышачылыктын эң сулуу кызы болсом, кичине жылмайып, назик сүйлөшүм менен баардык жигиттерди өзүмө арбап алсам, бул ташпы, адамбы, инсанбы, эмне бул? Бул кандай адам болду? Мага кайрылбаган, карабаган кандай адам? Мени эркек аялымдыгын да билген жок, бул караган жок мага бир жолу дагы», — деп, ошол кызы дагы таң калып чыгып кетти. Албетте, бул мусулман, эр жүрөк, өзүнүн диниден до конца туруп бере турган сахаба болчу. Себеби бул пайгамбардын тарбиясын алган сахаба болчу. Абдуллах ибн Хузафа. Бул урматтуу мусулман бир тууганым өзүнүн жолунан, принцибинен кайткан жок. Дин үчүн, Аллах үчүн, китебибиз Куран үчүн, пайгамбар үчүн, исламды шерменде кылбаш үчүн эч кандай сыноолорго сынган жок. Бүгүн сен башыма сыноо келип кетти, башка дейсиң. Сахабалар сен көргөндүн миңин көргөн. Кайсар байлыкты бийлик менен талап кылып көрдү, сунуш кылып көрдү, бирок алданган жок. Салтанатты чогуу башкарабыз деди, көнгөн жок, бийлик менен сунуштап көрдү. Азап менен, кыйнаш менен сынап көрдү, кайткан жок диниден. Тамактар менен, арам менен сынап көрдү, сынган жок. Ар кандай сыноолорду менен сынап көрдү, бирок кайткан жок. Ислам дининен бир көз ирмемге кайтпаймын деди. Анда буну Кайсар түшүнгөндөн кийин, эч нерсе менен алдап болбоштугун түшүнгөндөн кийин, муну өлтүрөбүз деди. Мис казанга майларды кайнаткыла деди, буйрук берилди. Мис казанга, чоң чоң казанга майлар кайнап жатты. Өзү сыяктуу туткунга түшкөн бир сахабаны алып келип, алдына коюшту. Ал күйүп, казанга ташталгандан кийин эттери башка, сөөгү башка болуп туруп калды. Кайсар: «Ал сахабаны алып келгиле, аны алып келгиле», — деди. Абдуллах ибн Хузафаны казанга таштоо үчүн алып келип жатышты. Казанга жакындаганда, казандын табы уруп, жылуулук тийгенден кийин Абдуллах ыйлап жиберет. Ыйлап жибергенде Кайсар ичинен сүйүнүп, кубанып: «Мусулмандарың ушул экен го, болгон ушул экен го. Буларды эми өлүм менен коркуттум, коркуп кетти, мына өлгөндө эми мага жалынып жалбырат», — деп, ошондо ичинен сүйүнүп, кубанып калат. Жакындап келип: «Эмне, диниңден кайтасыңбы, өлүмдөн коркуп кеттиңби?» — дейт. «Өлүм коркунучтуу бекен?» — деди. Бирок Абдуллах ибн Хузафа: «Бул өлүмүң эчтеке эмес мага. Менин бир жаным бар, — дейт. — Бир жаным оп түшөт, бир канча секундта сөөгүм башка, этим башка болуп өлүп каламын», — дейт. «Бирок бул өлүм үчүн Аллах эртең мага бейиште миңдеген, миллиондогон сыйлыктарды берет. Ошол сыйлыктардын алдында, миңдеген, миллиондогон берилген сыйлыктардын алдында бул арзыбаган өлүмүң мага эч нерсе эмес. Дагы бир жолу болсо, дагы бир кыйналып, кыйынчылык менен өлүштүн бир жолу болсо кана, — дейт. — Дагы мен ыйман үчүн, ислам үчүн дагы кыйналыбыраак өлсөм, — дейт. — Дагы бир кыйын азапчылык менен өлсөм, — дейт. — Эртең Аллах мага миңдеген, миллиондогон жакшылыктарды берет. Анын алдында мен кантип арзыбаган өлүм менен сыймыктанып барамын? Уялып каламын мен. Кана». Ушул башымдагы чачымчалык жаным болсо, Аллах үчүн бирден, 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 бирден курман кылсам, жанымды берсем Аллах үчүн деди. Аллах үчүн жанымды курман кылсам деди. Кайсар ошондо түшүндү. Буларды эч качан жеңип же жыгытып болуш мүмкүн эместигин түшүндү. Кайсар мындай улуу адамды, чыныгы улуу адам экендигин түшүндү дагы, пешенемден бир өпсөңүз, сизди коюп жиберемин деди. Абдуллах ибн Хузафа: мен сыяктуу туткунга түшкөн башка мусулмандарды да коюп жибересизби деди. Ооба, эгер пешенемден өпсөңүз, баардык мусулмандарды коюп жиберем деди. Эми бир кайсардын пешенесинен өбүш, бул өлүмдөн коркуп, казанда кайнаштан коркуу эмес. Бул жакта миңдеген мусулмандарды сактап калыш үчүн ыраазы болду. Ал өлүп калыш эч нерсе эмес. Ал үчүн өлүп калыш эч нерсе эмес эле. Чындап өлүп калыш эмне? Бир ок тиет, болду, өлөсүң. 1000 спортсмен, 1000 качок болсоң дагы, бир ок келип тиет, ушунчалык пуля келип тийсе, өлөсүң. Эч нерседен кайтпаган сахабалар, духный, рухный сахабалар, урматтуу мусулман бир тууган. Бул келди. Пешенесинен, кайсардын пешенесинен өптү, бардык мусулмандар азат болду. Чыккандан кийин, кайра келишкенден кийин Умар ибн Хаттабка, халифага болгон окуяны айтып беришти. Айтып бергенден кийин Умар ибн Хаттаб ордунан турду да, бардык мусулмандар Абдуллах ибн Хузафанын пешенесинен өбүш керек. Мен баштап беремин деп туруп, Умар ибн Хаттаб өзү Абдуллахтын пешенесинен өбөт. Ооба, урматтуу мусулман бир тууган, эч нерседен кайтпаган ошондой духный, рухный сахабалар до конца барган. Бир ишти баштаса, болбойт экен деп, окшоп калбайт деп кайта турган адамдар эмес булар. Дини үчүн, Куран үчүн, Раббы үчүн, пайгамбар үчүн эчтекеден кайткан эмес, корккон эмес. Сели империяга, сели дивизияга, миңдеген аскерлерге бир өзү ушинтип давай деп турган. Эчтекеден корккон эмес. Коркуу сезим болгон эмес буларда. Себеби чындап жүрөгүндө иман болгон, Аллахка болгон ишеним болгон, акыреттен кийин жашоо болушуна толук ишенген булар. Ошондуктан эч нерседен корккон эмес, өлүп калыш эч нерсе болгон эмес булар үчүн. Урматтуу мусулман бир тууганым, эчтекеден кайтпаган, өзүнүн правиласын бербеген сахабалар. Бул чыныгы эр азаматтар болгон. Чыныгы духный, руханий сахабалар болгон, урматтуу мусулман бир тууган. Себеби буну тарбиячысы пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам болгон. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга ар кандай динге баштаган учурда ар кандай кысымдар болот. Ар кандай жолдор менен алдаштын мүмкүнчүлүгү болбогондон кийин ага сунуштап келишет. Бул дин жеткиришиңден, максатыңдан кайткын. Кааласаң байлык беребиз. Динар, дирхам, евро, доллар байлыгын бардыгын беребиз деди. Бийлик кааласаң, өзүбүзгө падыша кылып алабыз. Ар кандай сунуштарды айтты. Бирок пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эмне деди? Оң колума күндү, сол колума айды коюп койсоңор дагы, берсеңер дагы, мен динимден кайтпаймын, же ушул жерде өлөмүн деди. До конца барамын деди. Максат бир эле пайгамбарда. Сендечи максат барбы бүгүн? Сага жол көрсөткөн пайгамбардын максаты бирөө эле. Иман исламга кызмат кылыш, до конца барыш эле. Урматтуу мусулман бир тууганым, пайгамбардын тарбиясын алган сахабалар. Булар мечитте тарбия алышты. Күндүр, түндүр иман үчүн, ислам үчүн сиз эмне кылып жатасыз? Раббым Аллах деп эмне кылып жатасыз? Китебим Куран деп эмне кылып жатасыз? Диним ислам деп эмне кылып жатасыз? Бирок болгондун, баргандын бардыгы ушул, болбогондун бардыгы ушул. Эгер көз ирмемге дагы көзүңүздү ачсаңыз, жумсаңыз же ачсаңыз, күнүңүз түнүңүзгө алмашат. Бирок сиз иман үчүн, ислам үчүн эмне кылып жатасыз? Эмне кылып жатасыз, урматтуу мусулман бир тууган? Пайгамбардын тарбиясын алган Халид ибн Валид Аллахтын кылычы болгон. Аллахтын кылычы эле. Эчтекеден кайтпаган, бир согушка барса, жеңиш менен кайткан. Эч качан жеңилген эмес. Анын денесинде бир дагы соо жери жок. Бардык жогу жара болгон. Ошончолук күчтүү сахаба. Бул Халид ибн Валид эле. Эчтекеден кайтпаган, эчтекеден коркпогон, до конца барган сахаба болгон. Халид ибн Валид. Бирок өлүм төшөгүндө жаткан учурда мен ушунча согушка катыштым. Миңдеген согуштарга катыштым. Ар дайым жеңиш менен кайттым. Бирок Ошончо согушка катышып, ошончо согушта өлбөстөн, шахид болбостон, бүгүн төшөктө жатып жан берип жатам, бул мен үчүн намыс дейт. Чынында, урматтуу мусулмандар, чындыгында ушундай. Булар эчтекеден кайтпаган сахабалар болгон, эчтекеден коркпогон, до конца бара турган сахабалар болгон. Умар ибн Хаттаб бир көчөдөн басса, шайтан жиндер башка көчөгө качып кетчү. Шайтан жиндер, адам эмес, жаш балдар эмес, баардык шайтан жиндер башка көчөгө качып өтүп кетишчү. Бул мусулман болгонго чейин өтө күчтүү спортсмен болгон, эчтекеден кайткан эмес, күрөштөн баардыгы эч кимине берген эмес, кылычын кынынан чыгарса, бирөөнүн башын алмайынча кайра салган эмес. Ошондон кылыч кынынан чыкса, бирөөлөр коркуп калышчу, Умар бүгүн бир нерсени баштады деп, баардыгы жакындачу эмес. Ошондой духний, рухний сахабалар, урматтуу мусулман бир тууган. Умар ибн Хаттаб, Халид ибн Валид, Билал радиаллаху анхунун көтөргөн таштарын бүгүн менмин деген спортсмендер көтөрө албайт. Эмне үчүн? Себеп эмне үчүн? Диниңден кайткын, бизи динге киргин деп миңдеген азаптарды берип, кыйноолорду берип, оор таштарды койгон учурда ал өз дининен кайткан жок, акырына чейин барды, эч бир жолунан, принцибинен кайткан жок. Бүгүн бизчи, урматтуу мусулман бир тууган, арзыбаган бир сыноо келсе, проблема ушулбу деп, арзыбаган бир нерсе келсе, ооруп кеттим, башка болуп кетти деп. Диниңиз үчүн эмне кылдыңыз, урматтуу мусулман бир тууган? Иман үчүн эмне кылдыңыз? Ислам үчүн эмне кылдыңыз? Китебим Куран дейбиз, Раббым Аллах дейбиз, бирок Курандын расмыдан, исламдын атынан башканы билбей калды. Бедуизаман Саид Нурси, урматтуу мусулман бир тууган, бул атасы, ата теги пайгамбарга барып такалат. Бедуизаман Саид Нурси өмүрүнүн жарымы түрмөдө өттү дин үчүн. Кылмышкер болгон эмес, бул бандит болгон эмес, рэкетир болгон эмес, киллер болгон эмес. Бул Бедуизаман дин үчүн көрө албастар, динге каршылар түрмөдө сактап, өмүрүнүн жарымы түрмөдө өтүп кетти. 21 жолу ууланды, Аллах аны сактады. Бирок миңдеген кыйын азаптарда, түрмөлөр өтө суук болот. Мына сезон Черный дельфинин эчтеке эмес. Ал жердеги берген азаптар Бедуизамандын чыныгы руханий күчтүү, чыныгы жүрөктүн ээси экендигинин далили. Анын жазган тафсирлери азыр муундан муунга өтүп келип жатат. Аны түрмөлөр кыйнап койду, өзүнүн максатынан кайтарып койду. Жок, Бедуизаман до конца барды. Анын жаткан өлүгүн дагы жашырышты, башка кылышты, жок кылышты. Ошондой дин үчүн кызмат кылган адамдар, инсандар, урматтуу мусулман бир тууган. Сиз бүгүн эмне кылдыңыз? Мусулманмын дейсиз. Сиз бүгүн эмне кылдыңыз? Бул, урматтуу мусулман бир тууганым, Саад ибн Муаз. Саад ибн Муаз радиаллаху анху, Аллах андан ыраазы болсун. Бул өткөн учурда, бул жашоодон кайтыш болгон учурда 70 000 периште асмандан жерге түшөт. 70 000 периште. 70 000 периште жерге түштү. Анын жаназасына миңдеген адамдар чогулду. Келбеген адам калган жок. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бутунун учу менен басып калды. Мунун себебин сурашканда, эмне болду? Периштелер көптүгүнөн басканы кадам таппай жатамын дейт. Басканы кадам таппай жатамын дейт. Бирок бул эмне кылды? Ошончолук сыйлыкка. Аллахтын арши титиреди, асмандын эшиктери ачылды. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Жабрайыл периште келип, бүгүн үммөтүңдүн арасынан ким өттү, ким өлдү? Аллахтын арши титиреди, асмандын эшиктери ачылды дейт. Ошондой күчтүү сахаба, урматтуу мусулман Саид ибн Муаз. Бул, урматтуу мусулман бир тууган, бирок 30 жашында мусулман болуп, 36 жашында каза болот. 6 жыл исламда жашаптыр. 6 жыл мусулман болуптур. 6 жылда миңдеген, миллиондогон иштерге жетишиптир. Бүгүн сиз 60-70ке кирдиңиз, Куранды окушу билбейсиз, намаз окубайсыз. Бирок бул, урматтуу мусулман бир тууганым, эчтекеден кайтпаган сахаба. Дин үчүн, иман үчүн, ислам үчүн кызмат кылды. Диниден кайткан жок. Өзүнүкүн берген жок, өзүнүн принцибинен кайткан жок, өзүнүн оюн берген жок. Чыныгы мусулман эле бул. Өзүнүн жолунан кайтпаган сахабалар. Өзүнүн принцибин, өзүнүн жолун бербеген сахабалар. Өлүм келсе, бүгүн өлүм, адам карыштан коркот, өлүп калыштан коркот. Бирок карыштан дагы, өлүмдөн дагы, эчтекеден коркпогон, до конца бара турган сахабалар. Булар чыныгы эр азаматтар, чыныгы эр жигиттер. Ооба, урматтуу мусулман бир тууганым, булар чыныгы эр азаматтар болгон. Бир падыша айтат го: «Биз мусулмандарды басып алсак, мусулмандарды жеңсек, экөөбүз кеңешип». Бул падыша, эки падыша сүйлөшүп атат, падышага айтып атат: «Экөөбүз басып алсак, жыргайбыз, кенин алабыз, башкасын кылабыз», — дейт. Ал падыша акылдуу, динди түшүнгөн кишине: «Эй, сен империяларга, чоң чоң дивизияларга, миңдеген аскерлерге каршы чыга бер, ошолорду басып ала бер. Бирок бул мусулман дегенге тамашалашпа, булар менен ойношпогун. Булар ушундай адамдар, эгер пайгамбары бир иш айтса, о жактан тоонду алып келгиле десе, ал ташты алып, тоону тамыры менен алып келмейинче, алар ошол жакта до конца турушат. Алар жолунан кайтпайт. Алар үчүн приказ приказ, өлүм деген эчтеке эмес алар үчүн». Чындыгында, урматтуу мусулман, согуш учурунда, бүгүн согуштан баардыгы качышат, согуш болуп кетсе, башка болот. Ал сахабалар согушуп калса, кулагы кесилип кетсе, «Дагы кес, дагы кес» деп, оң кулагын берип, сол кулагын кессе, оң кулагын берип, «Дагы кес, дагы кескин» деп, шахид болушка ошончолук үмүт кылышкан. Бир бармагы кесилип кетсе, «Кес, кес» деп, дагы экинчи колун көрсөтүп чуркашкан. Булар өлүм деген эчтеке эмес булар үчүн. Чындыгында, өлүм ыйманы бар адам үчүн эч нерсе эмес. Эчтекеден кайтпаган сахабалар, урматтуу мусулман бир тууганым. Булар до конца барышкан, ак жолунан кайткан эмес, ак жолго чындап кызмат кылышкан, ыйман ислам үчүн жанын беришке даяр турушкан, урматтуу мусулман бир тууган. Манас атабыз дагы биз үчүн үлгү. Манас атабыз мусулман болгон, кыргыздын баатыры болгон. Аларды Манас жок дегенди бетине түкүрүш керек. Ал Манас болбогону менен, болбосо дагы, баары бир анын ичинде сенин адеп ахлагың, каада салкың баардыгы ошол Манастын ичинде болуп атпайбы. Манас мусулман болгон, жарымы жалган, жарымы чын. Бирок, урматтуу мусулман бир тууган, Манас атабыздан алынуучу сабактар өтө көп бизге. Манас атабыздын ордолуу ордосун бузуп, алтын күмүшүн, эже карындашын алып кетип жаткан учурда Жакып келип: «Эй, Манас, кой, таштайлы, качып кетейли, алдап кетейли, кетип калайлы», — деген учурда Манас атабыз: «Э, мындан көрө өлгөнүм жакшы», — деп туруп барып, калмактарды кырып, кытайлардын жолун тосуп, эже карындаш, алтын күмүшүн кайра алып келген. Бул чыныгы до конца, акырына чейин бара турган Манас атабыз болгон. Эчтекеден коркпостон, баардыгынын жүрөгү түшүп, жашырынып, жашырынган жер таппай, каяка, арчанын астына бекинсекпи, тоонун астына бекинсекпи, неге жашырынсак деп коркуп турган учурда, окко, дзотко төшүн тосуп, до конца турган Чолпонбай баатыр, урматтуу мусулман, биздин атабыз. Булар өлүмдөн корккон эмес, себеби өлүмдөн кийинки жашоого чындап ишенген булар, Аллахка чындап ишенген. Жер шарында, дүйнө жүзүндө эстеликтер көп: атты минип турган, аттын жанында турган, атты көлөкөлөп турган. Бирок атты үстүндө көтөрүп турган эстелик жалгыз дүйнөдө бирөө. Ал эстелик, ал Дворец спорта Кожомкул атабыздын эстелиги, урматтуу мусулман бир тууган. О тоо ашууга келгенде атынын буту кайрылып, сынып калып: «Мен достука кыянат кылбайм, мен сени таштап кетпеймин», — деп, атыны көтөрүп, төө ашуудан өтүп кеткен чыныгы спортсмен, чыныгы күчтүн ээси болгон Кожомкул атабыз, урматтуу мусулман бир тууган. Эчтекеден кайткан эмес. Аны көтөрүп, ойноп эле көтөрүп, о жака алып барып сайып койгон ташын бүгүн чекесин, бир бурчун көтөргөнүгө бир машина берип, сыйлыктарды берип атат полбондарга. Биздин ата бабаларыбыз нарктуу, тектүү, чыныгы эчтекеден кайтпаган, чыныгы спортсмен, динин бербеген, принцибин бербеген чыныгы адамдар болгон. Биз өз жолубуздан кайтпашыбыз керек, өзүбүздүн принцибибизден кайтпашыбыз керек, өзүбүздүкүн беришибиз керек. Туура, башкалардын оюн алышыбыз керек, бирок актаган сыяктуу, заборду актаган сыяктуу, ал ойлор биздин бир жерибизди акташы мүмкүн, бирок өз жолубуздан, максатыбыздан кайтпашыбыз керек. Булар чыныгы иман исламга кызмат кылган кыргыз баатырлары болгон, эр жүрөктөр болгон, эр азаматтар болгон. Мухаммад Али мусулман эмес эле, бирок мусулман эмес учурда, мусулман болгондон кийин миңдеген, миллиондогон акчаларынан таппаган тынчтыкты, бойлордо ийгиликке жеткен, ийгилигимдеги учурдагы сыйлыктарды. Раундтан жеңип, бойдон жеңип таппаган сыйлыктарды ушул жайнамаз үстүнөн таптым дейт. Ал Мухаммад Али эмне үчүн? Чындап до конца иштеген эле. Ал дагы жаштыгында мээнет кылган, жалкоолук кылган эмес, жалкообек болгон эмес. Ибадатын дагы, тренировкасын дагы, баардыгын жайында, убагында кылган. Ал пресске иштеп жаткан учурда спорт тарыхын жазган бир адам келет. Андан бул машыкты канча жолу жасайсыз деп сурайт. Мухаммад Али пресске иштеп жаткан болчу, пресске иштеп жатат эле. Мен оорумайынча эсептебеймин дейт. Элестетсеңиз, ал оорумайынча эсептебейт эле, курсагы ооруп калмайынча эсептебейт эле. Качан ооруп калгандан кийин эсептейт эле. Мына баардык күчү менен аракет кылыш, мына баардык дити менен аракет кылыш, мына баардык күчү менен аракет кылыш. Баардыгыңыздар ушундай иштешиңиздер керек. Анын ушунчалык эмгегин көрүп, кылган кызматын көрүп, мусулман болгондугун көрүп, чыныгы жол тапкандыгын көрүп, Майк Тайсон дагы мен дагы Мухаммад Алиден спортсмен болом, башка болом. Мухаммад Алини көрүп, кумир түтүп, ошондой спортсмен болду. Мусулман болду. Ак жолду тапты, урматтуу мусулман бир тууган. Брюс Ли дагы, аны киного тартышат. Ушунчалык ударлары күчтүү болгон. Брюс Ли, урматтуу мусулман бир тууган. Брюс Ли чындап тренировканын ээси болгон. Ага чымын дагы кыжалат болуп калган удардын тездигинен. Аны тартып жатканда режиссерлор, башкалар, операторлор: кичине жайыраак тепкин, ударыңды жайыраак ургун, камера тартканын успеть этпей атат деген. Ал себеби булар бардык дити менен, бардык күчү менен аракет кылган, урматтуу мусулман бир тууган. Азыбаганга жатып алган эмес. Чарчадым деген эмес. Жеңилип калдым деген эмес. Булар до конца барышкан. Джек Ма дагы, кытайлык Джек Ма, бул Кытайдын эң кедей үй бүлөсүнөн чыккан. Сен сыяктуу кедей болгон бул. Бирок азырчы эң күчтүү миллионерлердин катарында. Бул убагында 3 жол университетке кире алган эмес. Университет алган эмес аны. 30 жол жумушка кирип, 30 жол айдалган, иштей алган эмес. Полицияга ишке кирейин деп, полицияга боюң кичине, ростуң кичине, болбойсуң, жарабайсың деп аны айдап беришкен. Мени дагы жеке миңдеген адамдардын алдында, миңдеген эр заматтардын алдында псих дешти, жинди дешти. Бирок чындап ким жинди, ким псих, ким адам экендигин мен билет элем. Убагында даратканын астында бекинип намаз окуйт элем. Бирок, урматтуу болсом, булардан айтуу чыныгы эр азаматтыкка үлгү. Кимди кумир тутушубуз керек? Кимдин артынан жүрүшүбүз керек? Ооба, урматтуу мусулман бир тууган, эч нерседен кайтпаган духуни, рухуни сахабалар. Булар эчтекеден кайткан эмес. Аллах үчүн жанын берген, баардык нерсеге даяр болгон. Сизди эмне токтотуп жатат? Бүгүн шылтоону ар жерге коесуз. Мамлекет, бийлик күнөөлүү, башка күнөөлүү. Бийлик аны бербей жатат, бийлик муну бербей жатат деп. Бийлик англис тили үйрөн деп айтыш керекпи? Бийлик тумучкада турган китебиңди оку деп айтыш керекпи? Телевизор көрүп өчүр, ишиңди кыл деп айтыш керекпи? Жок. Демек, күнөө өзүңүздө экен. Аркага тартып, өзүңүздү артка тартып жаткан бул өзүңүз экенсиз. Демек, урматтуу мусулман, аракет кылышыбыз керек. Дин үчүн, китебибиз үчүн, Куран үчүн, Раббыбыз Аллах үчүн аракет кылышыбыз керек. Жашоо кыска, өлүп калыш өтө оңой, жеңил. Өлүм ак экен, өлүм бар экен, андан коркуштун кереги жок. Мусулман экенбиз, ак жолдо экенбиз, бул динден кайтпашыбыз керек. Өзүбүздүкүн эч качан бербешибиз керек. Урматтуу мусулман бир тууганым, Аллах баардыгыбызга ак жолду көрсөтүп, ак жолдо жүрүүнү насип этсин. Арамды арам көрсөтүп, арамдан алыс кылсын. Чыныгы иман үчүн, ислам үчүн кызмат кылган эр азаматтардын катарында кылсын. Кудай Таалам көзгө көрүнбөгөн бале кырсык апаттардан, күндүзү күндүн, түндөсү түндүн бале кырсык апатынан сактасын. Жакшылыктын бардыгын берсин. Аллах бардык иштерибизге ийгиликти берсин. Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.